сода деген газ цветтерге баарын киргизбейт го. Газды сен үйүңө киргизип алдың. Самый главный башта болду го. Ошо элим деп күнү түнү тынбай иштеп жүр. Если дело коснется, түнү да көбүрөөк иштеп салат. Тынбайт. Эртең экөөңүздөргө самолетко билет алам. Менин выпускнойма келип кетиңиздер. Италияга барабызбы? Италияга? Ага деген учканга болбойт да. Унатап, автостоп менен барам. Kills me, makes me feel alive. Нормальный жолдор, нормальный ментер. Бул жактын ментерин мен деп айткандан дуяласың. Ой, басырак бас. Шашпайсың да деген. Төркүнүңдө жүргөндө. Ал барсы басып атат окшойт. Ой, Германияда кайда калгансың? Ал барсыга виза керек дейсиңби? What is this? Койдун майы. Койдун майы. Отурганда культурно туруш керек. Бака окшоп жабышып албай. Болду эми, кызганба. Бүрөнүң атына караба. Көзүңдү оюп алам да ыргытып жиберем. Эй, кемпир! Көзүмдү ыргызыктай болуп баратат. Эмне болуп баратат? Our dear guest. Ой, атаңдын оозун урайын. Кеттик. Ата, жетим урту сирота. Мен тирүү турганда сен эч убакта жетим болбойсуң. Уктуңбу? Ой, ата, өмүр бою эле мал чарба деп жүрөсүз го. Кичине эл көрүп, жер көрүп эс алсаңызчы. Европаны кыдырабыз. Менин эмне күнөөм бар? Чокчоң деп айтыңча турганыңда жанагы фрицтер менен мушташпайт элек. Эми сенин туугандарың менен кантип учурашпайм? Кайын журтум го. Канча айтам сага? Мени немис деп айтпа. Yeah.